Урматту менин бүтүрүпчү студенттерим. Өзүңүн кесибиң болсун. Бираз киреше таба турган бир ишиң болсун. Кесип үйрөнгүлө. Бир киреше таба турган адамдардын колуна караган күнүң, адамдардын колунан алган күнүң анын назарынан түшкөн күнүң болот. Адамдардын колуна муктаж болбо. Тыйын берген адам, орустарда бир макал бар, кто даёт деньги, тот заказывает музыку дейт. Акчаны берип болгондон кийин аны де, мындай де десе жок. Бир өзүңөрдүн кирешеңер болсун. Барып алып имамды кылып бир нике окусам канча тыйын берет экен, катым Куран кылсам канча берет экен, адамдардын колуна муктаж болбогула, өзүңөрдүн бир кирешеңер болсун. Ата ибн Аби Рабах адамдарга муктаж болбогондуктан, адамдар мага муктаж болгондуктан, адамдар муктаж болуу үчүн илим билим керек. Жараткан Аллах табарак ва таала мүрзөсүн кенен нурду жаткан жерин бейиштин бакчалардан кылсын. Чубагажым өткөнүнө бир жылдан ашык болду. Бирок бүгүнкү сөз тармакка кире турган болсоңуз, эң көп көрүлгөн, эң көп маселе угулган кимдики? Аз жашады. Бирок татыктуу жашады. Ошондуктан мен айтайын деген маселе келгиле, илимге амал кылгыла. Илимдин, имандын гамы менен жашагыла. Баарыбыз өтүп кетебиз, бирок артыбызда эмне калат? Эмне менен барабыз? Насип кылып мына силер бүтүрүүчүлөр устаздан сабак да алып калдыңар. Устаздын лекцияларын угуп калдыңар. Болгону 45 жаш жашады. Имам Навави рахматуллах алейх 40 Нававияны жазган. İmam-ı Navavi rahmetullahi aleyh bolgonu 40 yaşta kaza bolgon. 40 yaşta kaza bolgondu. Bırak oşo 40 yaştaki İmam-ı Navavi aytat, akırkı jolu jelkemdi jerge korup kaçan uktaganım esimde jok deydi. Akırkı jolu çalkanca tüşüp uktagan künüm esimde jok deydi. Kede uşundaki ilimge berilgen kezde apası talkandı suğa aralaştır beretken içi alıp apam түштүгүндү бербейсиз же жаңы эле жедиң го дейт экен. Кээде тамак жегенди билбей калчып экен. Силерди тамак жебегиле деген маселе эмес. Жебегиле десе да кафелерди разы кыласыңар иншалла. Бирок ашказандын кулу болбогула. Кимдин бул жашоодогу гамы, кайгысы, проблемасы ашказан болсо, ушу курсакты кантип разы кылам десе, ал адамдын Аллах Тааланын асында кадыр баркы ашказандан чыккан нерседен эч бир айырмасы жок. Гамыңар, максатыңар 105 студент бүтүп атат. Кыргызстанда жаңы бир муунду тарбия кыла турган иншалла. Азыртта ниет кылгыла иншалла. Мектепте оку иштегенде эң алдыңкы мугалим, эң алдыңкы эжеке, эң алдыңкы мугалим бол. Харуну Рашид деген падыш өткө. Баласы бар эки баласы. Аль-Амин валь-Ма'мун деген. Эң чоң аалымдап келип падыша үйүндө аалымга балдарыны сабак окутат. Харун Рашидин үйүнө устаз келип эшикти такылдаткан кезде эки баланын бирөөсү талашып барып эшикти ачат. Харун Рашид айтат: "Устаз, бул жерде менин башкы падышалык кылган мамлекетте эң кадыр бартуу ким?" десе, "Албетте падышам сизсиз" дейт. Десе, "Жок" дейт. Падышанын балдары эшик такылдаган кезде талашып барып эшикти ачам деген сизден кадыр бартуу эч ким жок дейт. Ошондуктан силер кимдин мураскору? А? Мына силерге устаздар Аллах разы болсун. Бүгүнкү силер алып жаткан айлык кээде жол киреңерге да жетпейт. Ошондуктан ошо жол киресиге жетпеген айлык менен башка менен кечээ күндүз илим берейин. Пайгамбардын мурасын өзүмдөн кийинки муунга калтырайын деп иштеп келе жаткан бардык устаздарга таазим кылып терең ыраазылык билдирем. Аллах Таала силерден эки дүйнө ыраазы болсун. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи бүгүн ушул жерде кандай балдарды, кыздарды окутуп кубанып отурсак, кыяматта пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын шафаатын насип кылып Жаннатул Фирдауста талабаларыбыз менен, устаздарыбыз менен бейиште бирге болуу насип этсин. Урматтуу бүгүнкү биздин майрамга катышуучулар, Кудайыма шүгүр, оңго солго карап пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламга Аллах Таала ва амма би ниъмати раббика аят кандай? Ва Духа сүрөсү. Кандай кайсы аят?
Alemi Allah'ın bergen nimatı yönünde süyle deyit. Misal men aytam da 5 kızım var, 2 oğlum var. Kudayıma şükür 2 oğlum karı, 2 kıyı oğlum karı. Bu maktanım emes. Allah'ın bergen nimatını aytu zikru ni'ma şükruha. Nimatı zikir kılu bu şükür kılu. Aytayın degen mesele bana Molla Nadir Ramla ustazımız oturat. Molla Şir Damla oturat. Abdullah Damla oturat. Sayızın vakında bu kişiler canın ömürün görevi koyup atıp keteve, kamap keteve degende karavastan peygamberga çınığı muraskor bol tünkü saat 4-4'de 3-4'de sabahın berip gelgen. Sayızın vakında. Komünistik partiyanın kezinde. Kudaysızlık kezinde. Oşol kezde imanga, İslamga kuzmat kılıp kegen. Alardın batası menen bugün bizdin Kırgızstan aytayın degen mesele Kırgızstan'da ongo solgo karagın bizden de bizdeki din erkindigi eç bir koşna mamleketlerde jok. Oşonda erkindikti közdün karegindey saktap kelecek moonga jetkizi beru bizin ar biribizdin milletibiz. Oşondan Allah Taala bergen nimatty jakşı koldonup paydalanıp kaysı mamlekette iman sabahını bereviz de otur. İman sabahını dayardağında özümüzün ustazlar dayarda otur. Oşondan kelgile. Kudayıma şükür mamlekette din erkindiginden jakşı paydalanıp elge, jerge, dinge, imanga kızmat kulu nasip etsin. Jaratkan Allah tabarık ve taala mamleketimizge, elimizge, jerimizge bekem imandoluk versin. İmandın berekesine birimlik versin. Allah taala barızga ak jolda kürsösün. Ak jolda jürü nasip etsin. Aram joldan, aram niyetlilerden Allah taala alıs kılsın. Jurt başlarımızga da iman, insaf, tavfik, tuğra, bağıt versin. Allah taala sizlerin barınardı uğuçu bendelerden kısın. Ukkan ayat hadislerge amal kılı nasip etsin. Bugün amanatı sizlerin boynun arka ustazlar jetkizdi. Amanatka kıyanat kılbastan inşallah imanga, İslamga, Kur'an'ga, mekenge kısmat kılat degen ümitimiz. Var bolunla, aman bolunla. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.